Жашоого берген жарыкты, көрсөткөн туура багытты баяндап бүгүн берейин бабалар өткөн тарыхты деп. Акын Мухтар Сакеев агасы жазгандай, улуу тоонун борунда байрыкынын улуу тарыхын бүгүнкү күнгө энчи кут катары сактап келген залкарларыбыздын басып өткөн жолун баяндаган залкарлар баскан жол берүүсү кайрадан түз эфирде арбаңыздар. Намыс десе жанардай атырылган, басташканы жалп этип жапырылган, карт тарыхы кембей тойлук бойдон кабат-кабат толорго жашырылган деп улуу залкарларыбыз жакшы ырсаттарында жазып кеткендей, бүгүн ошол улуу муундар жөнүндө кененирээк кеп кылып, алардын ачылбай жаткан сырларын ачып, силер үчүн кене баяндап бермекчибиз. Андыктан биздин куттуу студиябыздын коногу бар. Ким деп турсаңыздар, обончу композитор, кино жана театр актеру, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Асылбек Өзбеков агай. Саламатсыз агай. Кош келиптирсиз. Саламатчылык, арбаңыздар. Арбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кутман күнүңүздөр менен. Агай, биринчиден биздин студияга кош келиптирсиз. Рахмат. Эми алгач эфир артындагы бизди көрүп жаткан жалпы кыргыз эли менен саламдашып, амандашып, андан кийин сөзүбүздү улсак. Ой, көптөн бери сиздердин эфир аркылуу эл менен уулашып элекмин. Жумуш шартым ошондой болуп, эфирге чыккандага дагы кээде убакыт калбай калып атат. Эми бүгүн чакырганыңарга чоң рахмат албетте. Бүгүн бир кичине эл журт менен баарлашып, сүйлөшүп отурганга жакшы шарт болуп турат. Аманчылык болсун, жакшылык болсун. Бүгүн сизди келет деп канчалаган кыргыз эли азыр эфирден көрүп жаткан болуш керек, күтүп жаткан болуш керек. Асылбек Өзбеков эмне иш кылып атат, эмне кылып жүрөт? Алгачкы эле сөздү азыркы убактагы кыргыз драм жөнүндө баштайлык. Ошол жерде иштеп атасыз, ошол жерде жетекчи болуп өзүңүз бир жакшы иштерди аткарып жатасыз. Ошол жөнүндө кыскача маалымат берсеңиз. Азыр кыргыз Токтоболот Абдыбанов атындагы кыргыз улуттук академиялык драма театрында жетекчилик кызматта иштеп атам. Сен театр жөнүндө суроо берсең, эсиме ушул театрдын босогосту аттаган алгачкы күндөр эсиме түшүп кетип атпайбы? 1979 жылы Ташкенттеги театралдык институтту бүтүрүп келгенден кийин жоон топ артисттер, жаш актерлор бүтүрүп келгенбиз. Ошондо эң эле алгачкы ушул чоң театрдын босогосун аттадым эле. Жаш жигиттерибиз, жаш актерлор, колубузда диплом, өрөп көп келген убагыбыз. Анан мака турмушка, мака театрдын жашоосуна аралашкандан кийин көп нерсени түшүнүп, көп нерсе көзүбүз ачыла баштады. Ушул биз келгенде Бобек Ибраев атактуу режиссерубуз Өлөрман эне жананын балдары деген бир спектакль коюп аткан экен. Ошол жерге дароо эле бир мас солдаттын кичинекей бир эпизоду бар экен, кирип чыккан. Ошону берип коюшту да. Масты ойногон азап экен да, мен аны андай деле көргөн эмесмин. Масты бар эле ойной албайт экен, эми аны азыр түшүнүп атпаймынбы? Анан эле сахнага чыксам эле, репетицияга чыксам эле маңдайыма Даркүл Күйүкова, Асанбек Кыдырназаров, Бекин Сейдакматов, Гүлсара Ажыбекова, Ашыр Чокубаев, залкарлардын баары турат. Мен эмне бир ойной алсам, кенедей бир кирип чыккан нерсени жасай албай, сүрдөп эмне кыларын билбей ошол убакыттарды өмүр бою эсимден кетирбейм. Анан Гүлсара Ажыбекова айтып калды: сен масты ойнобо, масты ойнобош керек деп. Анан ошондой айтып, момундай кылсаң, тигиндей кылсаң деп акырын акырын ийлеп ийлеп жолго салып, сахнага көндүрүп, мына ошолордун тарбиясын алып, ошондой залкарлардын жанында жүрүп, ошолордун иштеген ишке болгон мамилесин, ошолордун жараткан образдарын көрүп, анан акырын акырын тел чигип кете баштадым да. Андан кийин акырын чоң ролдорго аралаша баштадым. Эң алгачкы чоң ролдорун бири ушул Мелис Шашымбаев койгон Думбадзени мен күндү көрүп турам деген спектакль болду. Мен ошол жерден баштап баягы чоң иштерим башталды десем болот. Анда дагы ушул заркарлар Арсен Умуралиев, Жамал Сейдакматовалар менен, Алмаз Усупбековдор менен койчу сахнада канчалаган бир спектакль чыгарыш үчүн 2-3 айлык убакыттар кетет да.
Ошондо эмне деген изденүүлөр башында ошо көп нерсени жасай албай, режиссёрдон тил кылып, режиссёр кубалап чыккан убактарда болду сахнадан. Ошондо келип Жамал эже келип, мен башым жерге салып, менен эчтеке жасай албай турбайм, колуман келбей турбайбы десем, Жамал эже келип алып тур, ай, балам Асылбек, болмо мындай болот тиги-тигинде, сен жанагы режиссёрдун оюн, режиссёрдун берген тапшырмасын сен кичине башкараак түшүнүп алып, башкараак аткарып атасың, сен момундай кылсаң деп отургузуп алып, өзүнүн оюн айтып, момундай кыл, тигиндей кыл деп туруп, андан кайра мен ошону эстеп, ошонун режиссёрдун астына чыгып кайра жасаганда, о, мына бул башка кеп десе, ошонун баарына көрдүңбү? Ошол убактагы улуулардын, залкарлардын ишке болгон мамилеси, өзлөрүнүн жасаган эмгеги, жараткан образдарга болгон изденүүсү али да көз алдымда турат да. Менин бактым ушу болду. Ошол убактагы Советбек Жумадыловдун сахнада иштегенин көрдүм. Ошонун ишке болгон мамилесин, мейли театрда болобу, кинодо болобу, дубляж деп койчубуз, бир жана кыргызча кино которууда дагы иштеп атканын көрүп, мисалы кино которууда текстти бир карап алып туруп эле, экранды бир карап туруп, кыргызчалатып атканда. 2-3 мүнөт өткө жетпей эле мен даярмын деш да, жанындагы которуп аткан, жанында турган жан талашып, мээңдин баарын иштешип, калып калбайбы, уят болбойбу, уят болбойбу депчи. Андан канча таалим, тарбия алып чыктык. Мына Алмаз Усупбеков деген керемет актерубуз бар эле, Тургун Бирдалиевдер деген эмне деген актерлор эле, Жекшен Арсуулов, Күнболот Досунбаев эмне деген Күнболот байкебиздин мейли олуттуу бир ролдорду, образдарды аткарып сахнада турса да, кээде кичинебир жылмайганда эле көзүнүн баары күлмүңдөп ушундай чыга келгени, бул жашоодо дагы ушул сахнада дагы ушунчалык бир өзгөчө адамгерчилиги, мээрими төгүлүп турган жөнөкөйлүгү, бул сахнадан сырткары турганда дагы ушул биздин кичүүлөргө болгон мамилелери, ушул спектакль башталганга чейин ушул театрдын бир сахнанын чекесинде туруп сүйлөшүп турганда, ошолор өткөн кеткендерине кеп салышып тургандарын эстеп, ошолордун бири бирине болгон мамилелерин эстеп, мен ушу канча жыл ушулардын жанында талаат түздө жүрдүм, сахнада жүрдүм, булардын бир ушунчалык бир катуу урушуп талашып тартышканды эле көргөн жокмун. Анча мынча чыгармачылык менен талашып тартышып кетишчи болчу, бирок деген сахнадагы изденүүлөрү и сахнанын сыртындагы бири бирине болгон мамилелери, улуу кичүүгө болгон, бизге болгон мамилелери өзгөчө болчу. Биз дагы эркелеп тамашалашчубуз булгачы. Бир жолу бир кызык айта кетейин. Дыйканбаев деген режиссерубуз Гермето деген чоң спектакль коюп калды. Анан Адылбек Дыйканбаев деген режиссерубуз, анан сен үнүң жакшы экен, сен ырдайт экенсиң, могу акындын Төкмөнүн ролун ойноп байке, агай, мен комуз черте албайм десе, а комузду мен үйрөтүп коем деп анан үйрөтүп койду. Анан репетиция болду, болгону 20 сап ырдайм да. Анан эң акыркы реплика деп коебуз, репликага келгенде Жекшен байке байды ойнойт да чалкалап жатат мендипчи. Анан репликам келгенде болду, болду акыным, болду, эл май ичип атат, токтоп кал, болду дегенде токтойм дагы, чыгып кетип калам. Болгон ушул кичинекей эпизодум бар. Биринчи премьера болду, эл толтура. Экинчи премьера болду, баягы репликам келгенде кырым бүтөт дейм, жаттаган ырда, мен эми Төкмө акын эмесмин да. Анан болду деп коет, чыгып кетип калам. Үчүнчү премьера болуп атат, эл толтура. Анан эле баягы комузду алып алып, баягы мурдагыдай эле ырдап келе атам, ырдап келе туруп, баягы 20 сап түгөндү. Анан токтотобу десем үн чыкпайт. Көзүм тостойду, комузду дың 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 дедирип коюп, кайра баштан түштүм. Анан Жекшенбай экенин карасам, сонуна кыйшайып жатып алып, мени карап көзү күлмүңдөп, утутуп эле могу тим эле бүлкүлдөп каткырган араң турат да, мен эмне кылаар экен деп. Бизде импровизация деген нерсе бар да, көрөйүн деген окшойт, же баягы эркелетип бир тамашалайын деди. Бизде кээде ушундай бир сахналарда бирибизди байкатпай бир тамашалап ойноп кеткен убактар болду. Айлам алты кетип айра баштан түштүм. Эмне кылаарын билбейм, тим эле жалдырап ырдап атып карайм. Тими тоноолу дердейип күлкүсү келип атат. Бир убакта анан эки кайталагандан болду акыным, болду, болду, токтотоп алды. Шөмтүрөгөн бойдон комузду көтөрүп алып чыктым. Сени старик, старик деп койчу, комузду колума алып алам, сахнанын сыртында турам, азыр келсе депчи. Анан коридордо турсам, бирок чепкен желбегей жан келип келатып көрүп турам. Чыгып келе турам, мени көрө койбой токтоп кал, старик бас жибер өзү, болду, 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 болду
Мына ушундай бизге болгон мамилелери өзгөчө болчу. Көп тарбияларын көрдүк. Ушунчалык бир эң өкүнүчтүүсү, эң өкүнүчтүү ошол залкарларыбыздын уагында ушунчалык заманында өзгөчө бир роль жараткан, өзгөчө бир эмгектер жасаган ошол актёрлордун таланттардын бүгүнкү күндө көп эскерилбей калып атканы, ошолорду бир кайрадан бир кийинки муунга бай момундай бир таланттарыбыз бар деп чыгара албай атканыбыз өкүндүрөт. Эми албетте мунун баары бүгүнкү муун бизде күнөө деп ойлойм. Анан ошону бир жандандырып, ошолорду кайра эл журтка көргөзүш үчүн азыр бүгүнкү күндө технология өспөдү, жакшычы. LED экран деген чоң нерселер пайда болду көчөнүн чоң бурчтарында. Анан ошону азыр театрдын ушул капиталдык ремонттун шарданы менен театрдын чыгыш түштүк тарабында жана түндүк тарабында, түндүк батыш тарабында эки чоң экран орнотуп атам. Атайын ушул ойлоп ошо жерде эмне кылгым келет? Ошо жерде ошол экранда күн түнү менен бир 2 минуттук, 3 минуттук ролдорун, сүрөттөрүн, жасаган иштеринин баарын бир ролик кылып күн түнү айландыргым келет да. Себеби ушул биздин театрдын тегерегинде, парктын тегерегинде жаштар дагы, көрүүчүлөр дагы, элдер, эс алуучулар дагы аябай көп да. Ошолор көрсө деп ойлойм. Ошол кайда Имаш Эшимбек, кайда Сайнеке Жунушалиева, кайда Насимхан Исмаилова, Искра Райымкулова, Аят Абдрахманова деген артисттерибиз бар эле, Мамбет Асанбаев. Мына ошолордун баары мен кайра ушул бир сыя ушул чыгаргым келет да. Буюрса монтаж болуп бүтүп калды. Ошолорду элге жеткирип, ошолордун атын өчүрбөй, ошолордун жүзүн өчүрбөй, ошолордун жасаган эмгектерин өчүрбөй, ошолорду мен айландыргым келет, көрсөткүм келет күнү да түнү дагы. Бул багытта буюрса иштер жүрүп атат. Мен муну жасоого милдеттүүмүн, жасашым керек. Себеби ошолордун арасында жүргөм, жанында жүргөм. Арсен Умралиевдин көп тарбиясын алдым уюштуруучулук тарабынан. Арсен байке ал убакта бригадир деп койчубуз, ушул 2 айлык командировкалар, 60-70 күн командировкаларга кеткенде план менен кетчүбүз. Ошондо мен ээштүп алчы, мен уйкум келчи, болбой таң атпай турузуп алып, папкасын көтөртүп алып, башкармаларга киргенде ошо сүйлөгөндөрүн карап турсун деп мен үйрөнөм деп турам. Мен чындыгында Арсен байке уюштуруучу башында жаман көрүп жиним келчи. Беркелер уктап атат, мен болсо саат 6-дан 7-ден баштап жанында жүрөм. Анан жиним келе берчи, эмне эле мени эле сүйрөп алат дегенде көрсө кийин түшүндүм, кийин рахматымды айттым ичимденчи. Көзү жок албетте. Анан ушул мени үйрөнсүн деген экен, билсин деген экен ошол нерсени. Эмне деген адамдар эле, Даркүлежеке менен Талаатсүздө канча жүрдүк, бригадир деп койчубуз да. Анан бир бригаданы алып, мисалы 60 күн, 70 күн командировкага кетебиз. Жашпыз, 25-26 тегерегиндебиз. Анан килтеген автобус, сумкасын көтөрүп алып, автобустун астыңкы орунунда отурат. Биз жаш балдарыбыз спектакльде ойнойбуз, конок болобуз, эртеси эле кайра бир колхозго барабыз, тияка барабыз. Анан Таласта Киров районунда жүрөбүз, Жамбылга бир 20-30 километр район. Анан күндүз бошпуз, эмне кылабыз? Анан эмне кылабыз деп Жамбылга баргыбыз келет, жашпыз. Пив ичкибиз келип атат да жайдын ысык күнүндөчү. Канчабыз? Момунт чыгалы деди. Даркүлеже, водитель орус болчу, аны үйрөтүп койдук сенде. Момунт айтчу. Даркүлеже, эмне болду дейт. Автобустун бир жери бузулуп атыптыр дедим. Жок, эмнеси бузулуп атыптыр? Эме жанагы дөңгөлөк бар, дөңгөлөктүн болт бар го мында, гайка деген болт бар. Анын экен дейт. Ошол жерге такыр болбой калыптыр, ошону жасатып келиш керек болуп атат дегенден кийин кайяктан жасатыңар? Жамбылга барып келиш керек эже. Канча болот экен ал дейт. Момунча болот го деп бир 5 рубльдай алабыз, жасатып келебиз. Анан водительди айдатып алабыз да анан Жамбылга кеттип кетебиз. Анан ал убакта бочкаларды шаардын чыгарына чыгып койчу, сары бочкалар бар пивоскадан. Ал жерге келебиз да күнү кечке чейин пив ичебиз. Кечке чейин пив ичип алып анан кечине шадаңдап автобусту айдатып алып жетип келебиз. Анан саат 5:00 колхозго бир жерге чыгышыбыз керек да. Келип отуруп чогулабыз, биз болсо отурабыз, кымыңдап отурабыз. Ай жасаттыңарбы дейт. Эже жасатып койдук. Жүрүшү да жакшы болуп калыптыр, эже сонун болуп калбадыбы?
Aşalar destek alıp gülüyoruz. İyi, balakı almalı. Biz de balasınday kalıp üşügen yoksun harbi, kursağın ara çıkan yok bu. Sahnadan bir demeleri casasak, can dersleri tapsak, süyünüp, kuttuktap, maktap, dağımımday kılgılar, dağımımday izdengiledip. Mına, şunday adamların, zalkarların canında cürüp tarbi alıp kaldık da. Böyle mi? Keremet. Hem ayta verse söz tükönbeyt. Men tamatkanca söyleşim mümkün. Her biri jönünde ayta versem, özünçe jomok. Ага ошол эми баягы биздин программа залкарлар баскан жолдо деп алар жөнүндө чындыгында сөз түгөнбөйт. Ооба. Өзүңүз айткандай ошол залкарлар канчалаган залкарлар менен иштешип берсиз, канчалаган залкарлар менен бирге жүрүп берсиз. Ошолордун бир жакшы сапаттарын алдыңыз, кандай жакшы сапаттарын алдыңыз? Анан ошол сиздер менен жүргөндө бир өздөрүнүн жеке жашоо жөнүндө сыргылып айтып берчү эле силерге. Жеке жашоолору жөнүндө сырларды айтып беришчи. Мен мисалы Есимде Имаш Эшимбеков агабыз менен жанында болуп бир сырдашкан месинде да ушул Аллахтан биз жашпыз бир ресторанга алып кирди жүр Асылбек сен болсо жакшы иштеп келе атасың жүр сүйлөшүп отуралчы деп анан ошол жерде отурдук эми сөздүн ачык Аллахта кичине бир 50 граммдан ичтик жашоо жөнүндө айтты, турмушу жөнүндө айтты, үй бүлө жөнүндө айтты. Анча-мынча бир ушак сөздөр жөнүндө айтты. Ар бирине ишене бербе, мондай бол, үй бүлөсүңөр, жаш үй бүлөсүңөр, тигиндей бол, мындай жүр. Адамдардын кээ бир нерселерин байкай жүр, абайлап көз сала жүр. Деген бир ушундай бир сөздөрүн бар эсимде да. Тургун Бердалиев дагы сырдашып калчыбыз. А поэзияга жакын адам эле жашоосунда ушундай жөнөкөй баягы элдин көз алдында баягы атак катпалам деген нерсесин баягы кинодогу эпизоддору эсинде калган. Өзүнүн кебетеси ушундай болуп анан тамаша көйүп алчу. Анан баягы эми чыгармачылык адамдар биз өзү кызык адамдарбыз да. Кээде-кээде баягы 100 грамм ичип калабыз. Анан кайра токтоп калабыз. 2 ай, 3 ай, 4 ай болуп сонун зымга тарткандай болуп. Анан тургун Бердалиев байкебиз сонун саз болуп жүрөт. Анан бирок тамашалап бирдеме деп тийишип калсаң беле колунда камчы баягы спектаклге чыгардырган бирөөлөр бирдеме деп тамашалап тийишсе камчыны алып алчу дагы эй эй жинге тийбегиле баштап жиберем азыр баштап жиберем десе болду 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 түкөткө болду дешип бир кызыктар өзү чара ушундай бир өзгөчө бир мамилелер жакшы сиз алган сапаттар кайсылар болду булардын бири бирине болгон сыйы адамкерчилиги мамилеси мына ушул кичүүлөргө болгон дагы мамилеси бизди да ушул бир ушулай бир жакшы жолго түшсө экен жакшы иштер жасаса экен жакшы образдар жаратса экен дешип бир жакшынакай билген сөздөрүн айтышчу өткөн кеткенден кеп салышып спектакль башталганга чейин жарым саат бар да мисалы эртеге эле гримденип алып отурупчу да жаш жигиттерибиз кылычтын баарын астына алганбыз жолуктун баарын байланып алганбыз ундай күз күз кайра кайра караанып ушинтип турса гана тигилер отуруп эле сүйлөшөт биздин убакта мындай эле биз талаа түздө ачка да жүрчүбүз сүйлөгө түшүрүп алдым эле ушу берилип кеткенде берилип кеткенде ушундай болот микрофонду кайра анан баягы өзлөрүнчө сүйлөшүп калышат биз араба менен жүрүп анан ачка калчубуз анан тигиндей эле бир күн айтышат эки күн айтышат биз баягы талаага барганда жата турган жерибиз жок анан бирок ошонуп жүрүп иштедик тигиндей десе анан Замир Сооронбай экөөбүз кичине мындай эркереги анан ушу тамашалап тийишип сүйлөшүп ошо улуулар менен ушу жүрөчүбүз анан туруп алып туруп анан эмне эле өткөн кеткениңердин баарын айтып эле наалый бересиңер заманыңарга таарынбайсыңарбы силерди ошол убакта туу деп туруп бирөө эмне эле кайра кайра айтты деп эле ушинтип кычырасак эле тип байкуштар жер карап отуруп калышчу дагы силер эмнени түшүнбөй эмнени билмегелеңер эмне деп байкуштар мынтип отуруп калышчу азыр эстеп алып
Biz de özümüzdün vaktağı emelerde kıynalgan günler özde giyinki muğun aytsak, giyinki muğun dele biz de oşan bimnele tam tamda batışat bular deyip boş kerek. Mına jaşoonun kızı oşol eken de. Zaman özgörüp kete beret eken de. 50 yılda el jaŋı degen oşol eken de. Baya köp nerse özgörüp kete beret eken. Eme mınday vaktar köp. Bir kızık desen ayta keteyin. Ululardın mamilesi de atpayız bı. Кремлевский куранты деген спектакль коюлуп калды Погодиндин Ленин жөнүндө спектакльде. Ал убакта компартиянын убагы, союз убагы Ленин жөнүндө тема, ушунчалык бийик темалардын бири. Анан Лениндин ролун Советбек Жумадыл ойноп атат да. Анан мен адъютантын ойнойм. Эки эле кирип чыккан жерим бар. Ага гимнастерка форманы кийгем, өттүк. Звонокту эмен үстүндөгү звонокту шыңгыр-шыңгыр этирип коёт. Мен кирем, уга атам сизди Владимир Ильич деген маа. Баягы балан чыга кагаздарды даярдап койдуңуз дегенде эмне дейт? Мен чыгып кетип калам. Анан 20 мүнөттөн кийин кайра кирем да экинчи жолу шыңгыр-шыңгыр дегенде даярбы дегенде даяр деп эки эле сөзүм бар да анан биринчи выходка чыктым. Анан шайтандай болуп бир кошунам самогон жасашы деди анан жаш менен баягы Чатырга жантырап чыгып барасам, сосед орус. Асыл, давай попробуй десе баягы азыр айта берейинчи мындай. Самогон куйуп берген, анан мындай жакшы эле ичүүгөндөй болгом. Ну как ты? Ну не знаю, нормально деп коюп кетип калгам. Театрга келип анан кирим дейм, жанагы чыгып атпайынбы? Биринчи эмеге чыктым зыңкыйган мойдон. Угатам сизди Владимир Ильич десем, болду деди Советбек. Мамдай деп жанагы чыгып барып, кой, экинчи выходка кечигип калбайын. Сахнан сыртында эле мына кичинекей эме бар болчу. Жөнөнө турган жер. Ошо жерде күтүп турайын деп Советбек Бакен ойногонун карап минтип отургам. Эленинди катыра ойноп койгон да. Суктанып отурам. Ар жагы эсимде жок. Отоп калыптыр. Бирөө эле келип жулкулдатып атат. Ай, сволочь, турбайсыңбы, кечип албайсыңбы? Выходыңды ачып кетпейби? Унутуп карасам, помреш. Ал мен выходым жакындап калганын издеп гримерине барыптыр. Гримеринеде жокмун. Айланып тияка келипти сахнанын оң жагына. Советбек Байкен Владимир Ильич болсо звонок шыңгыр-шыңгыр мен жокмун. Анан жылкылдата турун. Чочу эле тура калды, тура калсам өтүп кеттир андан ары көзү ойноп атпы Советбек Байкен. Өлдүм дедим. Союз убагы, тартиптин күчтүү убагы. Өлдүм эле деп анан чечинбей турам. Спектакль бүттү. Анан Советбек Байкен гримерине кире албай турам да. Даай албайбыз. Ал убакта бизде ушу тартип улууларга болгон өзгөчө болчу да, мамилебиз. Кире албайм, бирок терезесин эшикти тыкылдасам. Да, кир ким деди. Анан кирдим. Гримин чечип аттыр. Гримин чечип аттыр. Не болду деди? Ага ачылын айтайын Советбек Байке. Анан чыгып келаткан кошунам орус болчу, анан моурек попробуй дегенден кичтем мындай. Самогон ичкем анан эме көрдүңүзго биринчисин сонун эле чыкпадым беле анан тиги экинчи выходымды күтүп атып уктап калыптырмын десем эле мени карап эле күлдү анан күлүп күлүп туруп эле анан минтип айтты Асылбек жаңыдан өсүп келатасың мыкты образдар жаратып келатасың сонун ролдор чыгарып атасың бир нерсе айтып коеюн өмүрбай унутпа деди сахнага эч качан ичип чыкпай жүр деди эч качан бул ыйык сахна ыйык сахна деди мен ушундай кадалып калыптыр экинчи ант берем Советбек Бекке кечирип коюңуз десем эле болду бул экөөбүздүн гана ортобузда калсын иштей албай жакшылап иште мына кеттиң сүйүнгөн бойдон сүйүнгөн бойдон чечмем келатам мына көрдүңбү ошондо мени деле ойлонбой собранияга салып талкалап коюшса мен деле чыгарып ийгеп турган деле жерде болчу да мына мына улуулук ошол ушу балдарга болгон бизге болгон жаш актерлорго болгон кийинки муунга болгон мамилеси эртеңки күндү бир ойлоп коюшлар анча мынчам жаштык кылып атат го деген ой жүгүртүүсү Советбек Байкен мына ушул нерселер ушундай нерселер менин жашоомдо көп эле болду залкарлардын арасында жүрүп эми айта берсе чындыгында узак сөз ар бир нерсе улам айткан сайын эсиме түшүп атат бирок эфириңди мен бүт убактысын ушул ар бир жөнүн айтып өтүп бүтүрүп коюшум мүмкүн ага айта кел баягы жакшы сөз бар го бир жылды көздөп дан өстүр
100 yıllık üstü bağ üstürdüp. Ben jigitke 70 öner azı kılattıp. Bir gün örüşül bağmançılık menen de bir alektenip jürüz. Alacak kanday bol adat. Sözünüzün jeke jaşamamız. Ola, tura. Sen de gözbeksin, gözbeksin. O askerin göldöğü yerleri, almalar, almurutlar kuşkuş odat dep. Bakıt mında eken de. Uakıt mezgil şunlay tez şulda ötötken de. Ana biz de 60'tan arı olup ketpedik be. Anan oylonu oturup bayağı ırdağan uakta bütöt. Süylögön uakta bütöt. Akırın-akırın jaş özünün güçün ala baştayt. Anan kinoda çüpe kalışı mümkün, sahnada çıkalbay kalışı mümkün. Ündün de şayı oyt degende anan oylonu oturup. Alma baktık kim geldi de. Anan bir gelinçeyim alıp koygan yer var ile bir 10 hektar. Torayağır özüm ayılımda. Anan ona kaydım ay. Sen torleş kılıpsın. Gelme o yerge. Alma örük deyip koysun. İyi, yemeğsine geldin. 10 yıldan beri jatat al yer dedi de. Ay başta ile deyip duran o yerge güç ötlerden alıp gelip 10 hektar. Alma, almuru, dörük. Anan nandan arı ot alıp getip. O yerge şabdalı da diktim. O yerge de aksıdan kaynağlı da gelip diktim. Karagat da gelip diktim. Jangak da gelip diktim. Anan tegeregin peskavlık менен toz белдин ооз açılgan. Şunça 10 гектар peskavlık менен тоздум деп жанды иштеп турган убагым болчу эми жанталышып бияктан бияктан тыйынтып таап жетпей калганын чындыгын айтыш керек эми айыл банктан кредит алып уладым. Ошону менен тигип койгом азыр 10 жылдан өтүп калды буюрса көзгө көрүнүп сон болуп калды. Көргөн сайын сүйүнөм. Жолдон жолдун боюнда да ар өткөндөр, бери өткөндөр кеп кылып өтөт, сөз кылып өтөт. Айтып өтүшөт экен ушундай ушундай деп анан бул жакшы экен да. 100 yıllık böyle son bayağı baktık dediğinde bak öyle suatat akırın akırın. Kim kimdir abi sizde bayağı ulak tartış oyunlarından da sizin ününüzü gökçü olup kaldık. Sebep dediğinde hazır Kırgız'ın bir nokra oyunu şu gökbörü de. Para var şu gökbörü oyunu bir dünya yüzü oynayıp geledi. Anan her daim bir cakşı bir çok bir iş yaralarda ulak da sizin ününüzü takayı kalavuz da. Anan şu gökbörü oyununa alparıç olup gelip kalanınız. Kanday çıkarıp kaldınız. Jana oşo kiyinki emi özüngüz tagı bir kiyin mundar daярдадыңызбы oşo gökbörünü alpara turgan. Sebep degende sizdin gökbörüdü süylögöndө эле аттар өстөрчү эле дүпүрөп баягы денени дүркүрөткөн бир жакшы сөздөрдү айтып алпарасыз да. Ушул жака кандай болуп келип калдыңыз? 1996 жылы Болот Шамшиев раматлык белгилүү режиссерибиз чакырып калды. Asılbek gel sen bir sen menen kengeşe turgan iş bar deп анан эмне болсо болот деп жүздөп ылдый жакта те дордойдун астына биздин жолдун астына биринчи ошоктан башталган болот. Ошо жерден оюн таласын жасашкан экен анан барсам улак болуп атат. Ну давай садись. Ну посмотри. Мен ойлоп атам ушу сен комментатор болуп берсең деп. Сен актёрсуң. Сенде үн бар, сенде тил бар. Мен сага көзүм жетип турат. Сен эле ушул ишти алып кете аласың. Ойлонуп ойлоп отуруп сага токтодум деди анан. Ну на микрофон, давай говори деди анан. Болот эле. Дайч посмотреть хочу, что за игра. Деп анан айтып калдым да десем. Ну ладно, посмотри. Көрсө уже эрежеге салынып оюн жасалып аткан экен да. А жердин баарын ошол оюн таласын Аскар Салымбеков түздөп жасап берген экен. Жанында Темир Дүшекеев Болот Шамшиев эрежелерин баарын жаңыдан иштеп чыгып ачкан экен. Анан карап отуруп анан акырын-акырын сүйлөй баштадым. Жума сайын болчу. Батка кечип жүрүп ошо жака барчубуз. Асакем дагы Салымбеков жанында барып көрөбүз. Болот Шамшиев, Темир Дүшекеев, анан кийин Мурат Мамбетовду алып бардым, Компост, анан Эгембер Чалабаев, анан ошондо көрүп аралашып атып анан Болот Ширниязовду мен сүйрөп келгем. Ошо жерге боке жүрчү досум эле да боке жүрсөң ал эми бизнес менен жүргөн эле жок деп бир жолу болбогой экинчи жолу болбогой боке жүрсөң көрсөң Болот Шерди айтып атам да көрсөң да анан Болот Шер келип тамекисин чегип карап турдум карап туруп анан сиз алып баратасыз анан ошол Болот Шердин көрөгөчтүгү акылмандуулугу ошол көкбөр оюнун андан ары улана турган өзгөчө оюн экенин баамдап көрө билгени муну түптөгөн Болот Шамшиев болду. Темир Дүшекеев, Аскар Салымбековдер үчөө. Андан кийин улап кеткен көкбөрүнү жогорку бийиктик деңгээлге жеткизген дүйнөлүк аренага чыгарган улап кеткен бул Болот Шерниязов болду.
Анан мыкты түптөлдү, федерация түптөлдү, эрежелердин баары кайра башынан иштелип чыга баштады. Ошону менен азыр бүгүнкү күндө көкпөрү кыргыз элинин өзгөчө оюну, дүйнөнү дүңгүрөттү. Америкалыктар таң калды, англичандар таң калды, япондор таң калды, фильмдер тартылды. Эл аралык федерация түптөлдү, кытайлык кыргыздар келди, Россия келди, Тажикстан, Афганистан келди, Өзбекстан келди. Койчу, эмне деген гана шумдуу оюндар болду. Менин максатым бул көкпөрү спорттук оюндардын өзүнүн бар эле негизи шоуда. Ошон үчүн баягы мен да издендим, тияк бияк кандай алып барыш керек, элди кандай алаксыз керек, кайсы жерде оюнчулар менен кандай контакт болуш керек. Булар атка мингендейин укпайт оюнчуларчы. Анан кээ бирин мактайм, кээ бирин акырын акыйын тамашалайм, кээ бирин кытыгылайм. Анан оюндун жүрүшүндө кээ бир оюнчуну айтпай калсам, оюн бүткөндөн келет, Асылбек байке, мен айтпай койдуңуз го бүгүн дешпичи. Анан ар бирине кличке коебуз, ат коебуз, анан баарын элдин баары каткырат, тамашалайбыз. Анан бул нерсени эл менен оюнчулардын ортосундагы көпүрө болуп ошолун спорттук бир эс алууну оюнду ого бетер өөрчүтүп, көркөмдөп, учуру келген жерден элди эс алдырып, жакшы бир нерселер болуп калса, тамашалар менен кошо айтып, оюн талаасына чейин чуркап чыгып, ырдап, эл 20 жылдан ашык убакыттан бери мага көнүп алган. Көнүп алды. Жана 10,000 киши отуруп алып, аскер, оюн талаасына чык, ырда деп 10,000 киши кыйкырганда шак чыгасың, чыкпай көр. Анан алар менен тамашалашып, алар да менин сөзүмө көнүп алышкан. Эми бул жакшы. Кийинки убакта баягы мен финалдык оюндарга эле барып калдым. Финал болгондо эле айтам, финал болгондо барып берейин. Полуфинал, финалга. Анан берки отборочный тур деп коебуз, аларга бара албай калып атам, себеби менде азыр андай убактым, бош убактым жок. Азыр ушу театрдын иштери менен көп чыга албай калдым да. Бирок көкпөрү бул эми кыргыздын улуттук Айтматовдун керемет сөздөрүн дайым айтам. Ушундай эрендердин эр оюну көкпөрүнү бизге мурас калтырган ата бабалардын арбагына колдугум бар оо деп айткан Айтматовдун сөзү бар. Эмне деген керемет мына. Учурда баягы сиз барбай калган учурларда артыңыздан бир ооба уулдарды даярдап сөзсүз түрдө мисалы баягы кийинки шакирттерди даярдаган туура болот, себеби деген дайым эле өмүр бою эле отура албайсың да, сенин ордуңду бирөө басыш керек. Биз акырын акырын жаш өйдөлөп кетип атат. Анан ошондо Арген деген бир инимди өзү ошону жаныма алып жүрүп тарбияладым. Мындай сүйлөсөң, тигиндей кылсаң, момундай кылсаң, могу жерде момундай нюанстар бар. Анан Ирлан деген дагы бир иним бар. Ал дагы ушул мен жокто ушул көлдөгү бияктагы ушул көкпөрү оюндар боюнча ошол отура калып сүйлөп жүрүшөт. Ошолор акырын акырын улап келатышат да. Анан алар дагы буюрса элдин кулагын көндүрөбүз. Кээ бир нерселерди ошентип өткөрүп беришке туура келет. Мисалы телепроект Калипа Седалиева баштаган кош жылдыз бар эле. Кош жылдыз аны дагы өткөрүп берген өзүбүздө иштеген Өмүрбеке. Өмүрбек, ушу сен ушуну алып бара аласың деп. Кээ бир нерселерди өткөрүп бериш керек. Кийинки муундар орунду басыш керек сөзсүз түрдө. Ошол эле учурда агай сизди баягы актер эле эмес, обончу катары да жакшы билебиз да. Канчалаган жакшы обондоруңуз бар, эл оозуна алынып, азыркы убакта ырдалып жүрөт. Ошол обондоруңуздун ичинен өзүңүз жараткан обондоруңуз ичинен өзүңүзгө жакын, өзүңүзгө жакын алган обондоруңуз болот да албетте. Кайсы обондор? Өзүмө мен көп эле обон чыгардым. Эми көп болгондо кандай бир 40га жакын обон бар болгону. Анан мен көбүнчө ушул башка обончулардын ырларын ырдап жүрөм. Эми репертуары 70-80га жакын ыр болсо, анан ошол өзүмдүн обондордун арасынан кичине өзүм көңүлүмө жакпай калгандар бар, атаң көрөйт, кичине мындай кылсам болмок экен, тигиндей кылсам болмок экен дегендер бар. Анан өзүмдүн көңүлүмө түп келип калган обондор бар.
Мен оончулукту ушул те мектепте окуп жүргөндө эле баштагым келип, мен да аккордеон чертип эл алдына чыктым келчи. Ошол эле Түгөлбай Казаковтай болгум келчи, ошол эле Асанкалы Керимбаевтай, Рыспаянды Кадыровтай болгум келчи, ошолордо жүрдагым келип, элдин алдына чыктым келчи. Ошолордо баягы таалим тарбиясын алдык дегендейчи. Андан кийин театрга келгенде мен акырын-акырын спектакльдерге тема деп коёбуз спектаклдин оюнча баштан. Себеби режиссёрлор спектаклге керек болуп калса, мисалы айтып калды. Бизде биздин үйдүн Карлсан деген Мырзагапаровдун пьесасы боюнча спектакль коюлуп калды. Ошондо Мелис Шашынбаев айтып калды, бир каармандын сүйүшүп жүрүп, анан кайра айрылышып кеткен эки каарман, ушул эки адамдын бир жашоосу жөнүндө жазып көрөсүңбү деп калды анан. Текстердин баарын издейбиз деп өзөтөн Сооронбай Жусуповдун Кош жылдыз деген сөзүн таап алдым. Бул спектаклге жазылган, мунун оркестр варианты да бар. Муну Эрмек Мойдунов тартып чыккан. Эстечи андай чак кайда экөбүз бакта басканда коңур жел жортуп таң эртең кош жылдыз кош жылдыз кош жылдыз турган асманда. Муну Жамал Сейдакматова менен Имаш Эшимбеков оркестрге салып, нака фонограммасы жок оркестр менен ал убакта кыргыз драма театрында оркестр болчу симфониялык мындай яма бар ошол жерде отурушчу, ошол ошол жерде ырдашчу, укмуш болгон. Анан экөө ушундай келип туруп анан эки жак айрылып кеткен эки адамдын тагдырын, сүйүүсүн бергенбиз да. Анан бул Эрмек Мойдунов деп чыкты. Анан муну Төлөмүш Өкеевдин «Миражи любви», сүйүү закымы фильминде дагы жана баланын ырдап аткан жерине ушул музыканы алышкан. Андан кийин Искендер Рыскулов менен аябай көп иштешип калдым. Заманынын залкары, ушундай бир Кудай берген өзгөчө бир жөндөмү бар. Бул дүйнөнү башкача көз караш менен караган, жашоону бир өзгөчө бир, биз билбеген жактарын көрө билген, сахнанын бир өзгөчө бир образдарды ар бир актерде ача ала турган мыкты режиссердин бири Искендер Рыскулов болчу. Менин бактым ошо болду. Мен Искин Байкеден да көп тарбия алып, көп бүт спектакльдердин баарын ойноп калдым. Анан Искин Байкенин эки спектаклине оюн жаздым. Бирөө Кылым Карытар бир күн спектакль Айтматовдун. Мыкты спектакль койгон, ошондо Зарипанын ыры деп кетти. Бул Абуталипти камап алып кеткенден кийин Зарипа балдарын эшитип алып анан темир жолго келип, темир жол бекетинде ушу өткөн поезддарды карап турган жери бар болчу да, сахнада спектакль боюнчачы. Анан Асылбек бир оон жазып көрөсүңбү, ушу жетпей атат, ушул образга бирдеме ача албай атам деп калды анан. Дагы текстерди издеп отуруп Өмүркул Кулумбаевдин таппай жүрөм деген сөзү бар экен, ошону алып келип туруп ошону ырдап бердим. Бир гана тамчысындай бул агымдын, бир гана шыңгырындай жылажындын, сагындым өлтүрөгөн махабатты, ай сагындым жылмайганын ынагымдын. Анан кийин азыр Роза Шакер ырдап жүрбөйт. Бул спектаклге жазылган болчу башында. Башында анан калып калды, калып калды, спектакльде калып калды. Менен Роза Шакерова айтты, Роза, сенден мен угуп атам ушул ырды, сенин үнүңө да төп келет, ушуну ырдачы деп бир ай, бир жыл какшадым. Сонун ыр болот, ушул ырдын багы ачылбай калды, ырдачы ай Роза. Бир жыл өткөндөн кийин анан Асылбекке жаздырдым, угуп көрөсүзбү дейт анан. Угуп көрсөм сонун болуптур, болду, эфирге чыгара бер, сонун болуптур десем, ошонун менен эле Роза Шакирова болуптуру эле жарык кетип эле чыга келди. Андан кийинки Искен Байкенин Кадырбай Мамбет акыновдун пьесасы боюнча Алыкул, Алыкул акын жана ажал деген Алыкул Осмонов жөнүндө пьесаны койду. Ошондо да Алыкулга бир жаш кыз келет, ага, мен сизди жакшы көрүп калдым дегенде
Al kulaytat da. Mesela işinin tolgonup durup koysa dağa sen jaşsın. Jaştığın astıda men orlakımın. Devine kız gilap çıkıp etken yani, turup kalan yeri var da. Anı şere geçikken gizdeşu degen oğun jazgan. Ошол ушундай оондор анан жаралуу аккууну апамдын махабат спектаклине жазгам. Мен булгыр деле билесиңер да, жаралуу аккуу ушул апамдын махабат спектаклинин негизги темасы, өзөгүн түзүп жүрүп отурган жибектин тагдырын коштоп жүрүп отурган оон катары кеткендер болчу. Күзсүз келип салкын тартып, абу тарап Gelgindir gelgin jaqa qaytıp barat. Şu şular emes bele. Anan eme bayağı spektaklderde kinolorgo rejissyorlordun sorosu boyunca Temir Birnazarovtun filmlerinde Temir menen köy işteşip kaldım. Temkem dağı mına özgöçö ır dünyösün başkaça kabul algan. Oşol oğun menen ır menen şu экрандагы каарманынын образын өтөр бир күчтөгөндү ачып бергенди бир көрө алган режиссёрлордун бири да. Ошон үчүн Темкем дагы Асылбек байке момдо болсо деп изденип бир эки фильмине ыр овон жазып калдым. Фильмдерге жазылды, фильмдерде колдонулду. Ну, чармачылыкта изденүүдө эгер төп келип калса, баягы өзүң сүйүнөсүң да, ии, ушунда жана сен айткандай ушул болгонун депчи. Эми мындай азыркы жаштардын суроолору боюнча ага ушундай бир оон жаратып берсең, мындай сөз бар эле десе кандай карап атасыз? Ооба, жок, акындар кайрылып калышат. Акындар кайрылып калышат көбүнчө. Момдо анан оонду текст өз эле алып келип оонду көздөй сүрөп кетет да. Ошол 4 куплет сөздө бүтүндөй бир тагдырдын жашоосу, бир адамдын тагдыры. Ошол экени 3 мүнөт же 4 мүнөттүн ичинде ошол оон менен айтып берсең, ошол элге жетсе, ошонун жүрөгүнө орун алып, ошол кишине көзүнө жаш алса, же болсо өткөнгө өткөндө эстеп бир кайгырса, демек сенин өзүң максатыңа жеткениң ошол. Оондон жеткен. Ошол багытта ошондой чыгарганга аракет кылыш керек. Анан эгер жөн эле бир текст болуп калса, мындай тексттерди көп беришет, бирок мындай оонго ылайыксыз тексттер болуп калат, анда акырын айтып, түшүндүрүп, кичине изденип көрөсүңбү, бул текст кичине туура эмес экен деп калган учурлар болуп калат. Анан оон чыгарыш деле оңой эмес албетте. Канчалаган баягы түйшүк, изденүү. Анан азыр кичине көп чыгарылбай калдым, себеби деген баягы жумуш башка багытта кетип калды. Театрдагы уюштуруулук маселелери, театрдагы азыр капиталдык оңдоо түзөө иштери жүрүп атат. 2019 жылы ушул мамлекет тарабынан акча бөлүнүп, ушул 50 жылдан бери оңдоо элек театр бир оңдосо деп бизге аябай бир жакшы көңүл бөлүшкөн. Себеби бир улуттук бирден бир флагман театрлардын бири ушул кыргыз улуттук академиялык драма театры. Анан азыр оңдоп түзөө иштери жүрүп атат. Кичине чоюлуп кеттик, себеби 2019 жылы бизге күзгө жакын акча бөлүнүп калды. Толук акчаны баягы иштетип жетише алган жокпуз. 20 жылы кайра улантып аягына чыгалы десек, 20 жылы күтүүсүз жерден жана балекет пандемия деген баштап кетти. Аны ким ойлоптур? Аны менен каяктагы ремонт айлабызды таппай, бирибизден бирибиз коркуп, жакындай албай, жолугуша албай отуруп калдык. Канчалаган адамдарыбыз, канчалаган өзүбүздүн жарандарыбыз жарык дүйнө менен кош айтышып күтүүсүздөн кетип калды. Айлабызды көзүбүз тостойтуп эле айлабызды таппай отуруп калып атып, анан былтыр ушул күзүндө кайра кичине жанданып, бир аз акча бөлүнүп, ошол убагында театрга керектүү мисалы жарык берүү, жанагы мен айткан экран, жылуутуу системалары, Россиядан, Краснодар шаарынан жакшы бир отургучтарды алып келип алдык.
Анан Турциядан ушул көшөгө залга төшөлө турган килемдер барын алып келип жетишип алдык былтырчы. Ушул убагында алып келип алган экенбиз, себеби деген Анмар быйылкы жылга калып калганда биз ала алмай калбаган экенбиз, себеби деген бүт бары 2 эсе, 3 эсе кымбаттап кетти. Биз ошонун барын убагында алып калып жатырга киргизип алдык. Эми азыр болсо мына быйылкы жылда мына октябрь айынан баштап кайра ошо баягы каражат берүү кайра жанданып мамлекет тарабынан акча бөлүнүп азыр ушул İş katı жүрүп атат. Күн түнү менен иштеп ачат. Ошол жылытуу системасындагы ички оңдоп түзөө иштеринин баары. Албетте баягы бияктан тартсаң тияка жетпей, тияктан тартсаң бияка жетпей калып атат. Себеби деген 19-жылкы жылкы түзүлгөн смета баа 21-жылкы жылдагы баага такыр туура эмес болуп калды. Эмне кыларыбызды билбей, өзүбүздү тостойтуп айлабыз алып кетирип Biyakta bir garap, tiyakta bir garap, bunu biyakta kayalı, bunu koyatırıp, bunu cesaydı da bayla az altı getirdi duran bak. Buyursa bırak. Ne gizli bir çüğüz gerek. Yelder de bizleri sağındı. Artistlerimiz daha kançalağın noktadan beri turup kaldı. Sonra bütsek de can talaşı atavuz, can kızılığa çeyin hareket kılıp görüyoruz. Oşağı padriyatçikler de koyuyoruz. Oşağı hmm. Sülüşüp, suranıp, ötünüp. Tünü menen bolsa da iştep bergilechi деп суранып атабыз. Чындыгында жаңы жылда ачылат. Эң мыкты фирмалар иштеп атат. Эми биз түшүндүрдүк. Ушул эл журтка бир тартууласак жакшы болот эле. Ашсак болот. Аракет кылалы, аракет кылалы деп иштеп ачат. Жаңы ачылышка бир жаңы спектакль бүгүнкү замандын шартына ылайык ушул бүгүнкү технологияларды эффектерди колдонуп чыгарсакпы деп бир дагы бир чоң бир спектакльди биздин көркөм жетекчибиз Назым Меңдебайыров баштап атат. Артисттерибиз 2 айдан бери иштеп атышат. Буйурса ал жагынан аракет кылып атабыз. Бирок ошол пандемия маалында деле биз деле жөн эле жата бербей онлайн режимде иштеп аттык. Бирок акырын жашынып алып 2 спектакль чыгарбайдык. Узкий круг деп коебуз баягы жашыруун 40-50 кишини алып келип, залга отургуза алып, стульчиктерди коёп эле. Залда креслобуз жок да. Анан сахнадан артисттер иштемейин тура албайт, буулугуп калышат. Анан ошентип үйдө жата албайт. Былтыр Нуркан Турсунбаевдин 80 жылдыгына карата Казактын Энлик Кебек деген абайсыз чыгармасы боюнча бир пьеса коюп ийдик. Андан кийин Улан Карпаев деген жаңы жаш режиссерибиз келген. Искак Разаковдун өмүр жолуна байланышкан дагы бир сон спектакль чыгарып ийдик бүрсө мына. Ошонтип эле жашынып болсо дагы иш кылып атасыңар. Төрт атасың. Театрдын ичине кирип алгандан бизди ким көрүп тилер. Былтыр карантин маалында иштебейдик дегендей. Үйдө отура албайсың. Үйгө отура албайбыз. Чыгармачыл адамдар үйдө отурса деген такыр болбой калат, формадан чыгып кетишет. Булар кыймылда болуп туруш керек да. Ансыз эле көптөн бери сахнага чыкпай буулугуп турушат азырчы. Биздин эле ошол 200-400 50-100 күтүп атат, эй кыргыздар алып жатыр, эмне болду, барбы, эмне болду деп. Мен элге ушу маалымат берип атканым ошол, оңдоп түзөө иштери менен гана токтоп турабыз, урматтуу театр көрөрмандары, буйурса кабарлайбыз сиздерге, аз убакыт калды, аз убакыт калды, буйурса эл астына бир биз дагы ушул жарк деп чыккыбыз келип атат, элдин кол чабууларын сагындык, элдин үнүн сагындык, демин сагындык. Чындыгында агай бир жакшы адамдар менен сөз кылып отурсаң, сааттын убакыттын эмне болуп өтүп кеткенин байкап калат экенбиз да. Мына сиз менен залкарларыбыз жөнүндө сөз кылып отуруп, саатыбыз да бырпас деле өтүп кетти. Абдан кызыктуу болду деп ойлойм бүгүнкү маек. Деги эле ошол кылган ишиңиздин артында, чоң-чоң эмектериңиздин артында бир ошолордун үзүрүн көрө турган мезгил. Ошолордун бир үзүрүн көрүңүз, анан келиңиз эми бир кыргыз элине өзүнүн бир жакшы, өзүңүздүн бир жакшы каалоо тилектериңизди айтып өтсөңүз. Ооба, ден соолук эмнекенин өмүрдүн ушунчалык бир өзгөчөлүгүн, жашоонун өзгөчөлүгүн мына былтыркы ооруда көпчүлүгүбүз түшүнүп калды окшойт. Мурда мүмкүн жашоонун түйшүгү менен жүрүп, элес албай жүрсөк, былтыр бирибизден бирибиз коркуп, бирибизге бирибиз жакындаша албай, учураша албай, кучакташа албай, бирибизди көрө албай, бирибизден бирибиз коркуп турган убакта ошондо ден соолук түшүндүк окшойт. Ооруп аткандарды көрдүк. Эмне болгонун, кандай болуп кеткендерин, ойдо жок жерден канчалаган адамдарыбыздан, жакындарыбыздан айрылып кеткенин көрүп, ошондо бир дагы бир кичине көзүбүз ачылды окшойт. Ошон үчүн бир гана тилерим ушул
Dayım den soluğun besin, amançılığın besin, el yurtta tınşılık bolsun. Kançalagan özgörüler bolup atat, oşol jakşı jagına geçsin. Buyursa bu jakşılık sonun bir joldu gözdöy, bir jakşına kay. Şul sayasi krizislerden çıkıp bir, bir sonun bir joldu gözdöy ketip baratkanday. Bizde karapayım elderde özgöçe bir ümit paydo bolup ertengi küngө kichine göz karaşıbız. Ümit menen karap ушундай bir jakşı gözdöй жылып баратканыбызды көрүп сүйүнүп турабыз буюрса, ага албетте барыш салымызды кошушубуз керек, ошол сүрөшүбүз керек, бири-бирибизге бири-бирибиз жардам берип, дем берип, астыны көздөй жылышыбыз керек, бир жерде турбашыбыз керек. Экономикабыз кайра кичине-кичине көтөрүлүп калыбына келип атканын угуп сүйүнүп атабыз. Мына шайлоону өткөрүп алдык. Буюрса, демек астыны көздөй бир жакшынака жылыш бар, анча-мынча оош кыштардын бары мына түздөлүп келатат. Анын баары жакшынака жолго түшөт деген оюбуз бар. Анан эми ден соолук болуш үчүн жанагы балекет оорудан сактануу үчүн вакцина алыш керек экен. Андан коркпой, көбүңөр алганга аракет кылгыла. Бул өзүңөрдүн ден соолугуңарга кам көргөнүңөр эле болот. Мына мисалы мен деле алгам, жайында алгам спутникти, экөөнү эле алдым. Кудай шүгүр жакшы. Кайсы жерге барсам да коркпой жүргөнгө кичине жүрөгүм ток, көңүлүм ток. Ордунда ким менен ушурашсам да коркпой ушурашып дегендей, себеби баягы мен ошол вакцина менен өзүмдү өзүм коргой алдым го деген бир ишенич бар. Ошон үчүн мындан коркпой ушул жалпы элибиз иммунитетти жалпы иштеп чыгыш үчүн 70-80%га чейин жетишибиз керек. Ошон үчүн жаштар болобу, орто муун болобу, улуу муун болобу, өзгөчө улуу муундар бизде баягы кичине ден соолук ылдыйлай баштаган убактарда сактануунун жолдорунун бирден бири ушул болуп турат. Ошон үчүн бул жагын дагы акылга салып туруп мына ушул нерсени дагы ойлонуп коюшуңар суранат элем. Анан аманчылык болсун, жакшылык болсун, буюрса жакшы күндөрүбүздүн баары, эртеңки күнгө бир өзгөчө бир ийгиликтин күндөрүнүн баары астыда деп мен ишенем. Айтканыңыз келсин агай. Бүгүн биздин студияга келип, омок тойлоруңуз, дымактуу пикирлериңиз менен бөлүшүп, залкарлар жөнүндө бир кеңири баяндап бергениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто обончу композитор, театр жана кино актёру, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Асылбек Өзбеков агай болду. Кыргызда жакшы сөз бар экен. Өлгөндөр даңкталмайынча тирилер барталбайт дегендей, ар ишемби сайын сиздер менен залкарлар баскан жол берүүсүндө көрүшкөнчө аман болуңуздар. Sağ salamat olunuzlar.